100 доллар менен биз байып кетпейбиз жана силер байып кетпейсиңер. Эки сан берүүчүлөр, жигиттер, эки саныңардан 100 доллар чыгып кетсе же 10 000 сом чыгып кетсе, акчаңар минус болуп калбайт. Айша кызыбыз үчүн бергиле колуңардан келишинче. Бирок ар кимге деле насип кылбайт мындай эки сан. Бирок иншаллах, Аллахым бизге алып келип атат мындай нерселерди. Биз чыгарып кое беребиз Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Аллах көрсө болду. Бул садака жария, эл көрсүн эмес, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн берейли берип атканда. Айша, шуну аласың да, бир күндө сага 30 000 доллар топ. Айша деген кызыбыз келип калыптыр Бак автосалонго. Биздин подписчиктерди бир көрүп кетейин деп. Айша деген кызды карагылачы, аты деле өзүнө жарашкан, сулуу кыз экен, чоңойсо красавица болот, а, Айша? Машаллах. Жигиттер, бул жумушту ушунча блогерлерден, Кыргызстанда, айтайлы, санагы жок блогерлер бар да, санап санасаң, санап бүтпөйсүң да. Ушулардын ичинен тандап тандап именно Бак автосалонго Аллахым берип коюптур да сбордучу. Мындай нерсеге только машаллах деш керек. Аллахым даражаны көтөрүп атат, эл ишенип атат. Анча мынча биз ушул аудиториядан пайдаланып, кайрымдуулук фонддор ачып коюп атабыз, соопту тең бөлүшөлү биздин катталуучуларыбыз менен депчи. Айша кызыбыздын бир көзү көрбөйт, мына көзү обманка, протез. Ар бирөөбүздө кыз бар, ар бирөөбүздө бала бар. Жүрөктөн чыккан жүрөккө жетет. Кайдыгер карабагыла, апасы азыр көтөрүп келиптир. Мен бул кызды көрөт деп ойлодум, бирок могу көзүн карап койгула, көзү көрбөйт. Бирөөсү жөн эле протез турат, могу оң көзү, сол көзү 30% көрүп атыптыр. Ушундай кызды биз алып калбаганча, кайсы кызды алып калабыз? Кайдыгер карабагыла, туугандар, колуңардан келишинче эки саныңарды бергиле. Эки санды билесиңер, көп нерседен сактайт. Чоң жумушчулар болсо, чоң эле которгула, жигиттер. Чоң бизнесмендер болсо, чоң эле которуп кое бергиле, туугандар. Ушул жумушуңарга, бизнесиңерге жаман бале алып келбестен туруп, кайдыгер карабастан, ушундай инсандарга ихсаныңарды бергиле, жигиттер. Кудай кааласа, бизден деле колубуздан келишинче беребиз Бак автосалон жамаатынын атынан. Иншаллах, ушул соопту тең бөлүшүп, бүт жака таратып койгула. Хотя бы акча бере албасаңар деле, жигиттер, лайк, репост сөзсүз түрдө кылып койгула Айша кызыбызга. Менде деле кыз бар, силерде деле кыз бар, менде деле уул бар, силерде деле уул бар. Бирок биздин башыбызга түшпөдү. Биз альхамдулилля деп шүгүр келтиришибиз керек, иншаллах. Айша, каяка кетип атасың сен? Францияга кетип атабы, каяка кетип атасың? Швейцарияга кетип атыптыр. Сбор, жигиттер, 50 000 евро экен, 20 000 евро топтолуптур, 30 000 евро калыптыр. Жигиттер, 1 сомдонбу, 10 сомдонбу, колунан келген агаларыбыз 1000 сомдонбу которсо, жигиттер, бул сбор 30 000 евро где то 40 000 доллардай болуп калышы мүмкүн. Бирок бир пас эле чогулат бисмилля дегенде. Бүт азыр карталардын номерлерин коебуз. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн которуп бергиле, иншаллах, бисмилляны айтып. Мен сага азыр кичине акча берем, хорошо? Ушун менен азыр сакайып кетесиң, майлыбы?